30-июлдан 5-августка чейин Бишкек шаарынын аймагында 4227 жол эрежесин бузуу фактылары аныкталды. Милициянын кайгыл кызматынан кабарлашкандай, алардын ичинен 67 айдоочу мас абалында автоуна башкарып бара жатып кармалды. 14 айдоочу автоунанын алдыңкы жана каптал терезелерин караңгылатып алган. 89 киши айдоочулук күбөлүгү жок автоуна башкарса, бир айдоочу автоо эн баштык кылып, эки айдоочу жасалма номур менен автоуна башкарып бара жатып кармалган. Башка жол эрежелерин бузуулардын саны 4054 жеткен. Эреже бузган 299 автоуна убактылуу айып короо жайына токтотулду.